Казакстанда 25 жыл кулчулукта жүргөн Элмира бүлөсүнө кайтып келди. Көп жылдан бери Казакстанда кулчулукта жүргөн Элмира Корчиева Кыргызстанга кайтып келди. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Ушул жылдын апрель айында Кыргыз Республикасынын улуттук кызыл жарым ай коомунун Ысык Көл облусунда өкүлчүлүгүнө Э.К. Жумалиев Казакстанда табылган апасын алып келүүгө жардам сурап кайрылган. Анын айтымында 25 жыл мурда Элмира Корчиева Казакстанга иштөө үчүн кетип, андан кийин байланыш үзүлгөн. Кыргызстанда 3 баласы жана жолдошу калган. Аны башка адамды издеп жаткан Ички иштер министрлигинин кызматкерлери байкап калышкан. Элмира кулчулукта жүргөнү белгилүү болуп, жашоосу тууралуу айтып берген, бирок үйүнө кайтуу үчүн документтери жок болчу. Ага ээлик кылган адамдар башка адамдарга берип, ар кайсы жерге ар кандай жумуштарда иштеп жүргөн. Кыргызстандын укук коргоо органдарынын кызматкерлери Аксуу райондук ички иштер бөлүмү менен байланышып, Элмиранын туугандарын табышкан. Анын уулу улуттук кызыл ай коомунун Ысык Көл облусунда өкүлчүлүгүнө үй-бүлөлүк байланышты калыбына келтирүү жөнүндө арыз жазып, аталган уюм архивтин жардамы менен керектүү документтерди даярдап берген. Андан соң Казакстандагы кыргыз диаспорасынын жана Алматыдагы Кыргызстандын консулдугунун колдосу менен чек арадан өтүү үчүн документтер даярдалган. Кечээ 18 августта Кант шаарындагы Ак тилек көзөмөл өткөрүү бекетинде Элмира үй-бүлөсү менен жолукту. Бардык туугандарына психикалык социалдык колдоо көрсөтүлдү. Элмира Корчиева Түп районунун Ойтал айылында төрөлүп, Аксуу районуна келин болгон. Держите. Су, су.